Москвада өткөн «Бизде шайбыз» кинофестивалинда «Шамбала тасмасы» эки сыйлык алып келди. Тасма Төлөмүшөкеев атындагы кыргыз фильм улуттук киностудиясы тарабынан тартылып, Артыкбай Сүйүндүков режиссерлик кылган. Фестиваль 27 августтан 3 сентябрга чейин Москвада өтүп, анда тасма толук метраждуу кинодо мыкты операторлык иш үчүн номинацияны жеңип алды. Операторлор Акжолбек Болотов менен Мурат Алиев кинофестивалдын дипломдору менен сыйланышты. Ал эми тасманын режиссеру толук метраждуу фильмдердин конкурсунда фестивальдин президентинин сыйлыгына ээ болду. Шамбала фильми былтыр Чыңгыз Айтматовдун Ак кеме чыгармасына негизинде тартылган.